Эртең Садыр Нуркожоевичти президент кылып шайлагандан кийин мына эми сени шайлап койдук. Эми андан аркысын өзүң жасай бер дебестен андан ары да колдойлук. Андан ары да коррупция менен күрөшөлүк. Антпесек, эгер эл биримдикте болбосок, эл жалпы турбаса коррупцияны жалгыз Садыр Нуркожоевич жеңе албайт. Коррупция деген бул жанагы жети баштуу ашудар сыяктуу. Бир башын кессең, бир башы кайра өсүп чыга берет. Анан дагы бир нерсени айта кетейин, урматтуу жердештерим. Коррупция менен күрөшүүдө менин айылдашыма тийбе, коңшу айылдын коррупционерлери менен күрөшө бер дебейли. Эгерде жаныбызда тууганыбыз коррупционер болсо дагы ошого сен коррупционер экендигиң үчүн сен жазаңды алышың керек дегенге баралы. Эртең биз коррупционер экен деп кармалган айылдашыбыз үчүн жол тосот элем деп, жол болчу болсо ушуну бошотуп койгула деп, ушул коррупционер болсо деле мейли чейин ушуну айып койгула деп чыга калбайлы. Антсек биз өмүр бою коррупциядан кутула албайбыз.